Бүгүнкү жалпы республикалык ишембиликте биз мектеп жааматы менен ишембиликке чыктык. Биздин мектеп жааматта 60тан ашык мугалимдер жана техперсонал эмгектенебиз. Биз ар дайым тазалык үчүнбүз, анткени эгерде биз таза болсок, коом да таза болот. Ар бир жерибиз тазалыкты сактоого аракет кылабыз. Ар дайым биз мектеп коллективи менен ушундай ишембиликтерге чыгып турабыз жана эмгегибизди арнап, ушул айылыбыз таза болсо экен, эмгекке балдарды тарбиялап, өзүбүздүн эмгегибиз менен ушундай тазалыкты сактоого мектеп ичинде дагы көптөгөн класстык сааттарды өткөрөбүз.